Балыкчы — Кочкор темир жолунун курулушу боюнча айта кетсем, баарыңыздар билесиздер, темир жол бул эки этапта салынып атат: Балыкчы — Кочкор, анан Кочкор — Кара Кече. Азыркы учурда биринчи этабын салып жаткан мезгилибиз. Бул Балыкчыдан Кочкорго чейинки 63 чакырым түзөт. Бүгүнкү күндө 1 чакырым темир жолубузду толук кандуу бүтүп, ишке ашырдык. Андан сырткары 1 чакырым жери алдыңкы жер катмарын толук кандуу даярдап бүттүк. Бул саздак жерге байланыштуу болгондуктан, дренаждар казылган, дренаждын тереңдиги 4 метр, кээ бир жеринде 4,5 метрге чейинки тереңдикте жер казылып, аяктын үстүнө таш төшөлгөн. Бул долбоор кыргыз мамлекетинин ажобуз, урматтуу Садыр Нуркожоевичтин көзөмөлүндө, андан сырткары кыргыз өкмөтүнүн жардамы менен бул долбоор ишке ашып жатат. Темир жолубузда салынып аткан ар бир материал бул баары жаңы: жыгач шпалдан баштап рельске чейин темир бетон шпалдар салынып атат, скрепление фосла деп коебуз, анын баары жаңы. Жыгач шпалдар бул эл аралык стандартка жараша 25 метр эки рельс кошулган жерге бул жолдун кошулуу жерлерин жумшак өтүү, амортизация деп коебуз, жана рельстин башын сындырып кетпеш үчүн, ошондуктан жыгач шпалдар төшөлөт. 1 чакырым жерге 160 даана жыгач шпал коюлат. Андан сырткары 6 миллиметровый проволока менен биз баштары көрүнүп турат, обвязка кылынып, стандартка жараша, ГОСТко жараша иш алып барып жатканыбыз. Саздак жерге карабастан дагы токтобой иштер жүрүп жатат. Алар төртүнчү чакырымда, бүт жумушчуларыбыздын баары төртүнчү чакырымда иштеп жаткан моментте келип тартып алышкан. Здравствуйте. По проекту строительства железной дороги Балыкчы — Кочкор — Кара Кече, он проходит на двух этапах. Первый этап Балыкчы — Кочкор, расстояние составляет 63 километра. На данный момент 1 километр дороги уже принято к использованию, 1 километр далее земельное полотно уже готово, только.